Ыраазычылык билдиребиз. Манатай Бектурсун уулуна карата калыстар тобунун упайы. Манатай Бектурсун уулу 10. Кубат Болотканов, Кубат Болотканов, Кубат Болотканов упайы. 10, 10, 10, 10, 9, 9. 9дан көтөрүлбөй жаткан калыстар бусаам 9га токтолбой туруп 10 көтөрдү, ыраазычылык билдиребиз. Жетинчи жупту алдыңыздарга чакырабыз. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, обончу жана төкмө Баян Акматов. Баян Акматов менен айтыш кура турган кыргыз кыз жигит айтышынын дагы бир көз кайкыган бийиктигин даңазалап жүргөн кыз төкмөбүз Жамайка Токонова. Айтыш. Аруулардын арасынан суурулуп чыккан таланттардын бирөөсү Жамайка Токонова менен Баян Акматов кандай айтыш курат экен? Сар эсеп салалы. Жетинчи жуп. Алтынчы жуптун жалпы упайы. Манатай Бектурсун уулу 68 упай, Идрис Айтыбаев 67 упай. Жетинчи жуптун тапшырмасы Ордолуу, Ош облусу жана Меридиан Виндам турак жайы. Келиңиздер, төкмөлөр. Балкыталың айтышка батыр элди, батыр элге баян айтып акын келди. Жан сакчыдай күйөөсүн ала жүргөн Жамайкадай карындашым жакын келди. Комуз үнүн укканда элим кыргыз коногуна союп жалгыз атын берди. Жалтанбаган кыргызым улуту үчүн жанын берип салууну да макул көрдү. Мен деген укмуш деле бала эмесмин, элден алам болгону акыл кенди. Акын болбой биринчи адам бол деп Айтматов Чыңгыз атам акыл берди. Баатыр кыргыз замандын баарын көрдү, Бакайдын даң агарган чачын көрдү. Талаалап кеткени жок элим бүгүн, Тагай бийдин тамчылаган жашын көрдү. Адамды жолго таштап кетип калбас Алмамбеттин Айсарала атын көрдү. Так ушул заманда даң элим кыргыз таш жүрөктүн элгең аткан ташын көрдү. Жетектеген кыргыл чал көбөштөрү 75чилердин катын көрдү. Айтыш баттан өтүп турсун өлкөбүздө, алмаштырган сыяктуу акимдерди. Ассалому алейкум, агайындар, айталычың алтын баалуу насилдерди. Таш менен кура албайбыз саясатты, таш менен кура алабыз батирлерди, таш менен кура алабыз батирлерди. Айдап келдиң, Жамайка, поездуңду, поезд жолдон сендеги жол узунду. Эң алгачкың айтышка чыкканыңда күйлөп берип чыгарчу элем комузуңду. Майра эженин абанына салгының деп үйрөтчү элем күн түндөп добушуңду. Сага деп убактымды коротконмун, салып берең албасам да конушуңду. Акын болуп кетеби деп ойлончу элем атабыз Толубайдын шорусунду. Кыргыздардын орус кылыш оңой экен, кыргыз кылыш кыйын тура орусуңду. Майра ападай болбосоң да, топко кирдиң. Максат койгон аял заттын жолу сырдуу. Кай бир кездең уста жасап белек кылса, кайра өзүнө тийчи жанын, угусуңбу? Азыркы абалыңды сүрөттөсөм, аялдардан чыккан кара торусуңбу? Болбосо Шырдакбектин алып качкан боз жоргонун үлгүсү же фонусуңбу? Өтө кызык, мен шордуу жан экенмин, өзүмө өзүм жасап согушумду, өзүмө өзүм жасап согушумду. Убактымды коротком дейт, караңыздар, ушунчалык өкүнүчтүү санаңыз бар. Кыйкырып сүрөн кылса эл маңдайда, кыйын чыгат кыргызым да, кара кыздар, кыйын чыгат кыргызым дей, кара кыздар. Бир башкача салдыңызбы, түшүнбөдүм. Азыр байке эл алдында күпүлдөдүң. Устат көрүп мен жүрсөм өзүңүздү, устат эмес, атаандаштай күчүн көрдүң, устат эмес, атаандаштай күчүн көрдүң. Толгоп ырас оңдоп бердиң комузумду. Түшүнбөдүм, мени кантип көрдүң орус сындуу? Эл алдына ээрчишип бирге чыксам, эминесин көрдүңүз согуш сындуу, эминесин көрдүңүз согуш сындуу. Алы Жеңишбектен сабагын алган элем, Элмирбектин кептерине канган элем, Азамат Амантайдын жана башка устаттардын баардыгына барган элем, устаттардын баардыгына барган элем. Алар анттиң минттиң деп уруша элек, айтыш сайын таарынычын угуза элек. Сизден да көп тарбиясын берсе дагы, эл алдында эмгегин милдет кылыша элек, эмгектерин бир да милдет кылыша элек. Дайым сиздин устатым деп атап жүрөм, даамсызган жеримен качат белем. Моминтип милдет кылбай сабак берсең, Майракындан ким билет, ашат белем, Майра апамдан ким билет, ашат белем. Амансыңбы, пейли терең көлдөн элим, акындарга төрдөн орун берген элим, айдан күндөн бийик көрөм өзүңөрдү, айтыш үчүн баарын таштап келген элим, айтыш үчүн баарын таштап келген элим. Бийиксиңер Ала Тоонун аскасындай, табиятың бейиштин бакчасындай. Көсөмсүңөр, чеченсиңер, улуу журтум, көңүлүңөр Ошумдун аппак пахтасындай, көңүлүңөр Оштун аппак пахтасындай. Туугандар, мен жаман сөзгө жарабаймын, турмушта сизге кара санабаймын. Күч атасын тааныбайт деп үйрөткөнсүз, ким болсоң да бүгүн ага аябаймын, ким болсоң да бүгүн ага каябаймын. Шакирттериң баарын айттың таарынычты, шашып кайдан кетиргенбиз жаңылышты? Эл алдында дайым эле таарына. Турасыз же 2 метр боюңуз бүт таарынычпы, 2 метр боюңуз бүт таарынычпы? Э, Жамайка, жаркыраган жамал элең, жадыраган, жайнаган аял элең, сезимтал, көтөрүмдүү жан элең го. Сен качан чагып алчы чаян элең? Беттен алып калыпсың го, эркелетсем. Мен баягы байекең Баян элем. Устатыңмын, шакиртимсиң дебедим го. Ушунчалык сен айткандай жаман белдем же? Орозон намаздарын атмен кылчы убакытта сүйлөштүмбү жамай менден? 2 метр боюмду даң айтып кеттиң. Эй, карагым, ушунчалык адам белдем? Ким болсоң да тааныбайм деп айтып өттүң. Мен жамайды дайыма даяр элем. Жагыңдан жакшы сөзүң чыккан болсо, жамайым деп кучагымды жаяр элем. Дагы да гүл өпер деп комуз сунсаң, дагы гүл өперүүгө даяр элем, дагы гүл өперүүгө, эй, даяр элем. Ошту сүйөм, жети облустун арасынан. Өзүм туулуп өстүм Нарын калаасынан. Депрессиядан чыгамын бир заматта дем алганда кара кулжа абасынан. Өлүп кала жаздагам эстен танып өзгөндүк бир сулуунун көз карашынан. Алгач бышат коон менен дарбыздарың арабандын дасторкондой талаасынан, Алайдын Курманжандай энесинен, а болбосоң Алымбектей бабасынан. Кара сууда калктын саны көп экен го, кадимки облус Манас чыккан талаасынан. Нобель сыйлык алчыларды күтүп жүрөм ноокаттын кыздарынан, баласынан. Чоң сабак алуу керек чоң Алайдын чоңдорун кой чормойгон лаласынан. Арасында өзбектердин унутпайлы, дадагасы кетем го дадасынан, дадагасы кетем го, эй, дадасынан. Артынбайлың арзан дүйнө күнөөлөрүн айталычың ачык айкын жүйөлөрүн. Жалданып айтыш десе, Жамайканын жаштайынан билем баарын жирегенин. Жамагына тоскоол болбой ушул кыздын жакшы күйөөң алса деп тилегенмин. Дастан деген томпойгон жигит алды, көрүп калам сени колдоп тирегенин. Кайната кайненеңдин угуп калам кара келин укмуш деп чиренерин. Кайсыл айтыш болбосун колдоп коштоп, камдап берет камчы менен жүгөнериң. Кош бойлуу болсоң дагы, айтыштарда комуз чертип жүргөндөн жүдөбөдүң. Ана төрөйм, мына төрөйм деп калганда, казармаңга жөнөдүң сүйөп бериң. Тагашуудан толгоосу кармайбы деп, өзүм төрөп ичидей жүдөгөнмүн. Ак окуз толгооң келсе дастаныңды, акушерге даяр бол деп жирегенмин. Киндик эне эмес, киндик ата бол деп, Кубат турат Жылдызбекти жиберемин. Кудай жалгап, кайтып келип төрөп калдың. Кундак бооңду куттуктап тилеп элиң. Аз өтпөй Казакстанга жөнөп кеттиң. Анда дагы дастан жүрдү сүйөнөрүң. Арасында бала карап казактардын, айтыш көрүп отурду билем эриң. Айтар оюм мал эмес, карындашым, амандыгын тилейм элдин бүлөлөрүн. Абалкылар күйөөлөрүн ээрчип жүрсө, азыркылар ээрчитишет күйөөлөрүн, азыркылар ээрчитишет күйөөлөрүн. Өзгөрбөгөн мен да, байке, баягымын, келечектин айтылар баянымын. Дастаныбыз Жамайканын күйөөсү эмес, чындыгында мен Дастандын аялымын, чындыгында мен Дастандын аялымын. Мага окшоп өнөргө жакындар көп, маарага жетең албай басынган көп. Күнүмдүк көр тирликке байлап коюп, күйөөсү колдобогон акындар көп, күйөөсү чыгарбаган акындар көп. Маани берчи, байке, сөздүн жүйөсүнө, өз аялын колдогондун күнөөсүнө. Аялынын өнөрүн колдоп жүрөт Дастаным Майра апамдын таасирленип күйөөсүнө, Майра акындын таасирленип күйөөсүнө. Сайрайын тарыхтан бөл санаңызды, Самара Токтакунованы караңызбы? Ээрчитпей ээрчиген деп айткың барбы эл артистин колдоп жүргөн чала кызды, эл артистин колдоп жүргөн чала кызды? Оштуң айттың баян кылып ырдап да накта, Оштуң айттың баян кылып нактаңырдан, улантайын оюңузду чактап бурдан. Келинин кызын ээрчигенди намыс көрбөй, Оштун эли Курманжанды датка кылган, Алай эли Курманжанды датка кылган. Сөз эмес бекен убакыт. Азыркылар жакындыдан алыс көрөт, аял заты катары чыкса жарыш көрөт. Ар намысты кур намыска алмаштырып, аял затын көтөргөндүн намыс көрөт, аял затын колдогонду намыс көрөт. Абаса жеңем сизге группалаш, курсташ эле, комуз чертсе комуздун устасы эле. Кайрыганда кайрыгын комузунун кадимки Самарага тушташ эле. Жебедей үнүн далай угуп калдык, жеңем сизден мыктыраак ырдачы эле, жеңем сизден жакшыраак ырдачы эле. Бирөөнүн кубанбагын кемтигине, бирөөнүн кемтигине кубанбагын. Бир нече түрү болот чыгарманын. Аял затын чындап, байке, колдоор болсоң, жеңекемди неге элге чыгарбадың, жеңекемди неге ырдатып чыгарбадың? Убакыт кыска, кайрык, Баян байке. Сен ийбесең ийбегин, мен ием сага башымда. Карындашымсың анткениң, кадырлайм кара чачыңда. Жеңемдин ырдатпайсың деп айтып өттүң коң акылда. Ал күлөп кетсе комуздуң, ай, ким күлөйт мендей акынды? Эй, бале. Жер титиресең армандай, сен титиресең майрамдай. Тилектешмин, Жамайкаң, ай, титирей бергин ар кандай. 9 балл титиресең да, тоготпойм сени балбандай. Эч кыймылдабаймын, кыңк этпейм, ай, эң куруп салган тамдарда. Эй, бале. Туруп меридиандын бекеми бекем таштан да, Бурж Халифаны кимсиң деп ай, төбөсү жетет асманга. Арматурасың үзүлбөй, тайбалта менен чапсаң да, жаркырайт меридиан үй ай, жарашат кары жаштарга. Кыргызстан өлкө болсун дүйнөдөгү, Кытайды да кызыктырсын гүлдөгөнү. Экспорт, экономика жагынан Европаны таң калтырсын бүрдөгөнү. Традициябыз АКШга зарыл болуп, Трамп келсин мекениме бийлегени, бийлегени. Акыл менен жүрөктүң эй үйлөндүрүп, андан кийин өзүбүз эй үйрөнөлү. Гарвард менен Техастың ай эс алдырчы, окуу жайлар бизде болсун, гүлдөнөлү. Жарык чачып билим менен, илим менен, жабылсын Кыргызстандын түрмөлөрү, түрмөлөрү. Сан миңдеген башчыларга сабак болсун Садыр деген президентимдин сүйлөгөнү. Кыргыз сүйлөп жаткандан эч чымын учпай, кытай, орус, еврейдин сүрдөгөнү. Апенди деп ойлобочуң, элим, мени айтканым жок жөндөн жөн бирдемени, бирдемени. Ар кимибиз ар кайсыны болжой бербей, айдаш керек биримдикте бир кемени. Жаратылган эң керемет, эң бир асыл кыргызым, жараткан кудайымдын сүйгөн эли. Эң акылдуу, эң намыскөй, эң бересен кыргыз деген эл бололу дүйнөдөгү, дүйнөдөгү. Эң билимдүү, эң илимдүү, эң ыймандуу кыргыз деген эл бололу дүйнөдөгү, дүйнөдөгү. Рахмат, акындар, ыраазычылык билдиребиз. Убакыт жамайка эже, алыстар кол көтөрүп атат. Менин анча көрбөңүзчү жоосуңары, мен сизди бийик көрөм, зоосуңары. Оюң ырас, эн групптун үйлөрү бекем турат. Ош калаамда Сулайман тоосуңары, Ош жергемде Сулайман тоосуңары. Сиз айткандай сапат мыкты, нактаң ушул эски шаардын бузулбай сакталышы. Мен байкаганы, өнүгүүнүн символу деп меридиан жаңы шаардын башталышы, меридиан жаңы шаардын башталышы. Сиз айткандай балдары билим берип, балдарга таң ашалы, илим менен келечекке жанашалы. Джон Киминг, Цукербергти карай бербей, жаңы кыргыз платформасын жараталы, жаңы кыргыз платформасын жараталы. Азыртадан эртеңкиге жол коелу, эмне керсе ала бербей коргонолу. Стив Джобс, Илон Масктай балдар чыксын, байке, санарипти туура жакка колдонолу, санарипти туура жакка колдонолу. Заман эмес баарын таштап качып кетчү, заманда эмес жакыныңды сатып кетчү. Мезгил келди деп ойлоймун чындыгында, масондорго акыл айтып ашып өтчү, масондорго акыл айтып ашып өтчү. Ой, баракелде. Көлгө чөгөт адам деле сүзбөй койсо, көп нерсениң азыр болот түздөй койсо. Кыргызстан тез өнүгөт, Баян байке, кыргыз уулдар Дастан менен сиздей болсо, кыргыз уулдар Дастан менен сиздей болсо. Рахмат, убакыт мындан артык болбойт. Байеке айткандай, ар жагын бузуп аласыңар, токтоткула. Рахмат, жетинчи.